Аль-баракату фил фитри аля тамри, фа ин лам ежид фа алал маи. Кийинкиси, ооз ачканда эмнеге ооз ачыш керек? Курмага ооз ачыш керек. Эгер курма табылбай калса, анда сууга ооз ачат. Мына ошондо береке болот. Курма турса, суудан баштап алсаң, жакшы эмес. Кээ бир адамдар бар, чаңкап калган болот да, дароо эле жутунуп, сууга жуунат, кал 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 деп жарым литр ичип алып, андан кийин курмага келет. Сүннөттүн сообун жоготуп койдум деген сөз болот. Биринчи курмадан ооз тийип жеп ал, андан кийин сууну кетир, замзам болсо деле. Анткени Мулла Али Кари Миркатта айтат, эгер замзам болуп калса, биринчи замзам ичиш керек, кийин курма жеш керек деп. А бирок пайгамбар Макка шаарында ушундай дейт десе, пайгамбарыбыз Маккага келгенде орозо кармаган, андай кылган эмес, биринчи курма менен ооз ачкан деген сөз. Ошон үчүн, анткени адам ачка калганда зрение начарлап калат дагы, анан жанагы таттуу курма киргенде, ошону кайра калыбына алып келет. Экинчи, таттуу тамак киргенде, бош жерге кирсе, алаксытып, жанагы курсакты тое турган кылып коет дагы, кийин көп тамакты көксөбөй калат деген сөз. Ошондой эле курма таттуу кирген убакта анча мынча калдык калса, наракка түртүп чыгарат деген сөз. Таттуунун өзүнүн, урматтуу бир тууган, орду бар. Ошон үчүн курма жеп же мейиз жеп же өрүк как жеп, андан кийин сууга орун бериш керек. Эгерде замзам болуп калса кандай десе, замзам менен курманы аралаштырса жакшы болот дейт. Курма ичип, аркасынан замзам ичип, курма жеп, ушинтсең болот. Ал эгерде жөн суу болсо, анда үч курманы жеп алып туруп, андан кийин сууну ичсең, эмне жакшыраак болот деген маани, урматтуу бир тууганым. Абу Давуд, Ибн Мажа, имам Тирмизи риваят кылган хадисте, урматтуу бир тууганым, мына ушундай маселе айтылынат. Бир гана Ибн Хазим деген таксырыбыз бар, аябай муташаддидтер, ошол айтат, курма менен ооз ачуу важип болот дейт. Эгерде курма жок, суу менен ачкан важип болот дейт. А бизде андай эмес, курма менен ачкан мустахаб болот, бирок суу менен ачсаң деле боло берет, тиги мустахаб сүннөттүн сообунан куржалак каласың деген сөз. А Ибн Хазим пикири боюнча, курма туруп, сууга ачып алсаң, күнөөкөр болдуң, сен важип таштадың деген сөз. Анын сөзүнө эч ким маани деле бербейт. وعن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر قبل أن يصلي على رطبات، فإن لم تكن رطبات فتمرات، فإن لم تكن حصوات من ماء. أبو داود والترمذي وأبو يعلى. Имам Абу Давуд, имам Тирмизи, имам Абу Яла риваят кылган хадисте Азирети Анас айтат, пайгамбарыбыз алейхиссалам шам намазын окугандан мурда бир канча жанагы свежий, жаңы курма ооз ачып алат эле дейт. Курма, как курма бар, анан рутуба дегени свежий дегени бар, жаңы эле үзүлгөнү, кургай элек дегени бар. Кургай элек ооз ачат эле дейт. Эгер андай жок болсо, анда кургап калган как курмага ооз ачат эле дейт. Андай болбосо, суудан бир канча коч шууртап ичип алат эле дейт, анан намаз окуйт эле дейт. Демек, ооз ачып туруп намаз окуп, кийин тамак жеш керек. Анткени курма барып, ишин кылып, ашказанды сигналды берип, көп жебегиле, таксырлар, көп жесең ооруп каласың деп айтып, ашказан менен сүйлөшүп, анан келгиче баардыгы ордуна келип калат. Болбосо дароо жей турган болсоң, анда сен көптү жеп аласың, урматтуу бир тууганым. Азирети пайгамбарыбыз айтат: «Я Аиша, фаханниини». Орозо күндөрүндө пайгамбарыбыз Айша айтат экен: «Айша, эгерде биздин үйгө жанагыдай свежий, жаңы үзүлгөн курма келип калса, анда мени куттап айтып кой», — дейт экен. Анткени мен ошо свежийди жебестен, белки кургак кактан жеп алсам, анда сооп бир аз азыраак болуп калат. Мен сообу көбүрөөк болот, анткени жумшак ашказанга жакшы болот, тезирээк сиңет деген сөз да. Ошон үчүн эгерде ыктыяр болуп калса, биринчи свежий курманы, жаңы курманы, андан кийин как болгон курманы жесек, урматтуу бир тууган, болот деди. Кала: كان النبي صلى الله عليه وسلم يحب أن يفطر على ثلاث تمرات أو شيء لم تصبه النار. ذكره الحافظ عبد العظيم المنذري. Имам Мунзиридин Ат-Таргиб ва Тархиб китебинде айтылат, пайгамбарыбыз алейхисалам ооз ачканда үч курмага ооз ачканды жакшы көрөт эле дейт. Же от тийбеген нерсе менен. Баштаганда эле мастаба манту менен эмес, балким суу менен же ошого окшогон бышырылбаган, кам нерсе, от тийбеген нерсе менен, суу менен же болбосо сүт менен, мисалы үчүн да, эгерде курма жок болуп калса, ачып алып туруп, андан кийин отко бышкан нерсе менен кеткенди пайгамбар жакшы көрөт эле. Жакшы көрөт дегени, дароо эле ысык тамакка кирип кетсең деле зыян тийбейт, бирок ашказаныңа, ден соолугуңа пайдалуу экендигин кабар берип аткан кербез. Урматтуу бир туугандарым, Кудай Таалам баардыгыбызга жакшылык берсин, тилеген тилектерибизди Кудай Таалам кабыл кылсын. Орозо учурунда, урматтуу бир туугандар, орозобузду туура кармаганга аракет кылыш керек. Курма жегенде пайгамбар үчтү жеген же бешти же жетини жеп, айтор, так курманын даанын жеген жакшы көргөн. Деги иш кылган учурда пайгамбарыбыз алейхисалам ошол так даана ишти кылганды, урматтуу бир туугандарым, жакшы көргөн.